Жалаң сүйүү жыттанган айтыштар, ырлар болду. Эми кезинде Таластын баш жагында Эсен Аман деген атабыз өткөн, анын баласы Үмөталы деген өткөн. Ошол жердин топурагынан өнүп өсүп, ошол жердин булагынын суусун жуткан кыргыз тарыхында андай болбосо керек деп ойлойбуз. Эгиз акындар тарыхта барбы, жокпу, биз азырынча кабарыбыз жок. Бирок бүгүнкү күндө эгиз акындар келе жатат. Эсен Аман Жабаевдар Таластын айтылуу Көпүрө базарынан келген Эсен Аман Жабаевдар. Амансыңбы, келген элим, ой, кашымдагы шашпагын канаң аман, о, шашпагын. Агасы баштайт баш жагын, илгери тең келген салт ушул, инисиң алат арт жагын. Ала качып кезекти, жула качып кезекти, ак калпак, ой, элдин алдында менин абийиримдин ачпагын, эй. Кезек үчүн анча эмнең, ой, дардаңдадың, келген элдин көрбөйсүңбү таң калганын? Жанталашып эгизиңден кезек жулбай, жакшы болмок эсен бир аз карманганың. Таза эле тырышып алыпсың го, кезек үчүн талашка түшүп аткансың, эй, алган жарың, эй. Сактанам мындан, сактанам, санаага түшкөн дарт жаман. Эң акын айтайынчың өткөндө агайын элге сахнадан. Эң ар кимге айтпайм муңумду, бирок ак калпак элге даттанам. Мындан биринчиң алгам үйлөнүп, башыма конуп ак саман. Эй, жар кылып берген Кудайым, жанымдагы жубайым, бул аманды мен экен деп, жаңы келген кезинде адашып кете жастаган. Айтыш деп бүгүн шаттана акындар чыктык сахнага. Колдоо чабып мынакей коштоп койгон элибиз, эң өзгөчө мына карачы акындардан демибиз. Сиздерге келгенден кийин төгүлүп мына турабыз, акындарын карачы асыл сөздөн курабыз. Сиздердей, ой, келген элиме карачы сезимден ырды сунабыз. Эмиң элиме келгенден кийин, көңө келгенден кийин, эгиз акын болгон соң, силерге ырды курабыз, силерге ырды сунабыз. Акындарды карасаң, Кыргызстан эгиз акын бар экен, акындан такыр чыкпаптыр. Ааламды Кытай басса да, казактан эгиз акын чыга элек. Аман канчаң аракет кылып жатса да, андан агайын элим кош келгин, бүгүн эгиздер чыккан сахнага. Элиме келип так маңдайың, андан эргийбиз аман экөөбүз шаттанбай. Эгиздердики жакшы айтыш, бир кезден Элмирбек уста айткандай, бирөөнүң издеп келатып, экөөнү чогуу тапкандай. Болбосо күлүп жайнап тим эле күзгү менен карача сүйлөшүп эле жаткандай. Билсеңер, калкым, ушинтип бир кезден Элмирбек уста төктү эле, даамын татып устаттан далай шакирт өстү эле. Ой, бирок улуу дүйнөң аттандың устатым узабай жаны көп деле. Бирок жүрсө эле шакирт асырап, устаттын жүзүнөн нуру чачырап, жылмайып устат өттү эле. Кеткенден устат дүйнөдө кошо бир жарык нур өчтү эле. Бирок жарык нур күйөт алмашса, устаттын жаны жаткандыр жаннатта. Эй, калкым, жаркырайт десе көк неге? Бали, баракелде. Харбын окшойт эсенгебиң какшагыдай, айтышалы келе көбүз баштагыдай. 5 мүнөт улуу болгон үчүн менден берилип, эсен ырын баштады жай. Кайдагы кытай, казак деп кеттиң эсен, кыргызгаң эгиз акын берип жатса кудай. Экөөбүз анда бүгүн айтышалы эми кемдин үмүтүн актагыдай. Эгиздер кана, бүгүн айтыш курсун, элимдин үмүтүн, ой, актагыдай. Эл ичи өнөр кенчи деген насаат чыгар, эл ичинде эчен түркүн насаатчы бар. Анда эмесең, эсен экөөбүз баштайлычы. Айтыш деген бул өзүнчө касат чыгар. Калкым ой, өзүңөр келип турасыңар, кан Манасты өзүңөр чыгардыңар, канчалаган өнөр посторду жасап чыгар. Токомду булбул кылып, дулдул кылып, торгойду да булбулду тилден какаттыңар. Өзүңөрдүн араңардан өнөр кууп өттү го эчен эчен атактуулар. Улуулар өткөн, нечен залкар өткөн, убакыт жок анын баарын атап чыгар. Эгиз акындар да келип калды, элим да бизге кучак ачат чыгар. Эчен акын баткан, эй, кучагыңа, калкым, эгиз акындар дагы батат чыгар, эй. Жакшы окшойт аман максатың, жакты окшойт элге какшашың. Козгосоң кептен тыңыраак козголуп, дене чымырап, калкым, колдоруң кантип чаппасын? Каралдым, калкым, залымда кадырлуу кыргыз барындаң аман кайгы муңду тартпасын. Алтын курсак энени ар бир эркек барктасын, анткени 9 ай бою көшөрсө, толготуп эне көшөрсө, токтогул кантип таппасын? Карындан кучак кең болот, калк кучагы дем болот. Аман буну көнүнө бекем сактасын. Кучакка батат чыгар деп курбалым аман айтпасын. Карынга баткан эки эгиз калкымдын кучагына кантип батпасын? Баракелде. Эмиң өтөйүнчүң аманга, өткөн чакты бир эстеп, төрөлгөндөн ушул күн төп келтирсем сүрөттөп. Аман эс тарткандан жанымда эсенге мынау күн өстөп. Ой, аман Москвага барсам да, маңдайдан ушулар таңда Казакстанга барсам да, калбай жүрдүң аркамда, пайдам сага тиет деп. Турцияда чогуу болгонбуз. Аман түрктөрдөн жеп бир экмек, түрктөрдөн жеп миң экмек. Ой, түрктөр дагы таң калган, аркадаш, бурда сен киби бирөө жүрөт деп, болбосо сага окшош бирөө жүрөт деп. Ой, аман, түшүп алсаң артыма, негедир түшө берет жүрөк көп. Келме айтсам дагы кетпедиң, дем салсам дагы кетпедиң, келтирип айтсам иреттеп, калкым кээде коркуп кетемин, маган илештиби деп илешке кей. Калыңын айтты окшойт, эй, тамашанын, кандай жооп эми буга жаратамын? Сүрөнү күч тулпар маара көрөт, калкым, сүрдөмдү бассын ганаң алаканың. Эсеним эгизин илешкектеп турасың го, элим, көрдүңөр гоң эсендей балапаның. Бул дүйнөдө чогуу болгон жерди санайт, общем, о дүйнөдө да сага жанашамын. Бейиш жайдын бейпилдигин кимдер билбейт, бейпил жашоого мен да анда жанатамын. Үр кыздар көп деп угам бейиш жайда, үйүңдөн бир бирден баарын санашамын. Гаухар таш берметтен салган хан сарайда коробой күйүп турса, сагатамы, сагашамын. Тополоңду салып мен даң ошол жактан, тозокоң айланбаса экен, сагатамын. Каныңдың анда дагы каш айтпасам, калыңын сагаң айтып каяшанын. Бул жактан илешкеним мындай турсун, бурчунан чыккандай жараканын. Бейпилдигиңди мен күндө бузуп, эсеним, бейиштен да сениң, эй, жадатамын, эй. Бале, баракелде, акындар. Бул жооптуң угуп эсен аптыкпагын, бул ааламдан да маган артык жаның кандай кылаты болду деп, эсен акын калың элдин алдында бир аз какшыктадым. Эми кемдей шаа устаттан таалим алып, эсеним, өттү дейсиң го далай жаштык чагым. Бир обонуна салып элген ырда, билинсиң кандай кылып жатты каның. Устатым, устатым деп какшай бербей, ушул жерден шакирттигиңдин, эй, тастыктагын, эй. Баракелде, акындар. Айтышкандаң аман бүгүн талган жок, айрымдарың анча жокко канган жок. Бейиште да бирге болсом эл менен, ай, мен берилип, мен ырдап жүрсөм, арман жок. Карайлаган көңүлүмө нур толуп, Бале, сүрөп отуралы акындарды. Ыр болуп, чымын жаным өткөнчө, чын дүйнөдөн кеткенче, калкыма мен, жалпыма мен, калкыма мен ырдап жүрсөм, арман жок. Баракелде. Эге бизден жакшы нерсе келсе экен, эгиздик бул эң бир сонун нерсе экен. Жыл айланбай, жаратканым жалпыңа жылуу жүздүң эгиз бала берсе экен. Эй, бале, айтканың келсин. Энелердин бешиктери бөлөнүп, жеңелерден эгиз бала төрөлүп, чар тарапта тойлогон, чарчабастан ойногон, жаратканым жалпыңарга, жалпыңаргаң эгиз бала берсе экен. Бале, акындар, аман эсен Жаабаевдар, бар болуңуздар, өнөрүңүздөр өркүндөсүн. Сакалдуу эгиз акындардын сакалдуусу ким экен да, билиш кыйын экен.